prezidentlik kılgan jıldarım ekonomikanı kalıbına keltirüünün jana ıkçam önüktürüünün işkerdüülüktü ekonomikalık jaratmandıktı tuş taraptan koldoğunun elibиздин жашоо стандарттарынын кескин жогорулашынын жылдары болуп калууга тийиш. Садыр Жапаров президенттик кызматка расмий киришип ант бергенине туура 2 жыл болду. Чындыгында 2 жыл өтө кыска убакыт, бирок бул мезгил аралыгында өлкөнүн өнүгүшү үчүн алгылыктуу аракеттер жасалды. Жеке кызыкчылыктан улуттук кызыкчылык жогору турса, акыры мамлекеттин пайдасы үчүн ийгилик жаралары анык. Садыр Жапаров кызматка келгендеги алгачкы убадаларынын бири Кумтөрдү элге кайтаруу болчу. Бул оңойго турган жок, бирок эл мүдөөсүнө жетип, учурда эл байлыгы мамлекет үчүн иштеп жатат. 2022 жылдын 10 айында эле салык, салыктык эмес түшүүлөр 26,15 миллиард сомду түздү. Бул абдан саясий чечкиндүүлүктүн белгиси жана ошондо бул абдан жакшы кадам болду. Азыркы күндө ошо көбүрөөк биздин бюджетке, биздин казынабызга көбүрөөк түшүп калды да. Ошондон улам мына көптөгөн маселелер ошо социалдык тармакта, ошонун ичинде ошо билим берүү тармагында чечилип келе жатат. Өлкөнү өнүктүрүп, казынаны толтурууда салык жана бажы төлөмдөрүнүн сол чөнтөккө кетпеши маанилүү. Былтыр 10 айда салык кызматы 125 миллиард сом чогултту. 2021 жылы бул мезгилде 86 миллиард сом, 2020 жылы 63 миллиард сом түшкөн. Бул көмүскө экономиканы ачыкка чыгаруунун жыйынтыгы. Салыктык түшүүлөрдүн болуп көрбөгөндөй жогорулоосунун натыйжасында былтыр айлык акылар 200% чейин көбөйгөндүгүн финансы министрлиги жар салды. Маалыматка ылайык, жалпысынан эмгек акыларды жогорулатууда кошумча жылдык керектөө 32 миллиард сомдон ашкан. Мен 14-15 миллиарддым, азыр 20-дан ашык алып атамын. Категориям бар, стаж бар. Ошо менен жакшы эле алып атам, Кудайга шүгүр. Калктын аялуу катмары да көз жаздымда калган жок. Акыркы 2 жылда жөлөк пулдар 3 этап менен 2 эсеге көтөрүлдү. Ал эми пенсия 1,5 миң сомдон 3 миң сомго чейин жогорулады. 2022 жылдын 1 октябрынан тартып пенсиянын базалык бөлүгү 1780 сомдон 3170 сомго чейин жогорулады жана пенсиянын камсыздандыруу бөлүктөрү 15% жогорулады. Билим берүү имараттарынын жетишсиздиги өзгөчө ордо калады орчундо. Акыркы 10 жылда Бишкекте 9 мектеп курулса, былтыр эле 15 мектеп жана 1 балабакча курулуп салтанаттуу ачылды. Акыркы 2 жылда өлкө боюнча республикалык жана донорлук каражаттардын эсебинен 286 объекттин курулушу жана оңдоп түзөө үчүн 25 миллиард 421 миллион сомго бүткөрүлгөн. Анын ичинде 115 мектеп, 26 балабакча, 16 саламаттык сактоо, 6 маданият тармагындагы имараттар, 5 спорт комплекси. Былтыркы 22 жылы 15 мектеп бир гана эле ушул биздин Бишкек калабызда салынды деп айтылды. Андан тышкары жалпы эле Кыргызстан боюнча 40-тан ашуун мектептер салынды. Бул жакшы жетишкендик. Улуттук коопсуздукту камсыз кылуу үчүн куралдуу күчтөрдү чыңдоо эң башкы милдет. Өлкөнүн эгемендүүлүк тарыхында биринчи жолу жергиликтүү аймакка ылайыкталган жаңы аскердик техника толугу менен бюджеттик каражаттарга сатылып алынды. Чек ара кызматынын учкучсуз учуучу аппараттарынын базасы ачылды. Заманбап техниканы сатып алган. Муну бирок ал баштапкы этабы болгон, андан кийин өзүңөр билесиңер, кийин дрондорду да сатып алдык. Мунун баары ошол жанагы өлкөнүн коопсуздук маселелерине багытталган иш-аракеттерде. Тик учак, автобустар, чынжырлуу жана дөңгөлөктүү экскаваторлор, алдыңкы жана айрылуу жүктөгүчтөр, жол тандабастар. Мындай жаңы атайын техникалар менен өзгөчө кырдаалдар министрлиги камсыздалды. Эксперттер белгилегендей, мамлекет башчы жүргүзгөн тышкы саясат өз ара пайдалуу жана улуттук кызыкчылыкка негизделген. Эгемен Кыргызстан, Америка, Европа, Азия жана Араб мамлекеттери менен өз ара урматтоонун негизинде кеңири кызматташып жатат. Мамлекет башчынын бардык визиттери, башка лидерлер менен жолугушуулары натыйжалуу ийгиликтерди жаратууда. Азыр
Многовекторный саясат деген направлениен алган. Бул тура эмнеге дегенде азыркы учурда жалпысынан бир эле мамлекет менен же бир эле баягы саясий сверхдержава менен эле мамилени түзөбүз деген туура эмес. Анан Кыргызстан көп учурда биринчи кезекте бул өзүнүн кызыкчылыгынан, мамлекеттин кызыкчылыгынан чыгып аткан аракеттер болуп атат. Тышкы саясаттагы ошо вектор менен толугу түзүлөт. Мамлекет башчы Садыр Жапаров инаугурациясында белгилегендей, Кыргызстан өз тарыхынын жаңы этабын жаратуунун, жаңы барагын жазуунун алдында турат. Бактыгүл Султанбек кызы Азамат Жапаков, Ала Тоо 24, Жума Кайрык.